Как командует тренер Кыргызстана. Э, Мурзаев, давай, жакшылап теп, оң бутуң менен теп, и. Молодец, давай, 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 давай. Люкс, работай головой, работай головой, давай, давай, давай. Алыкулов, молодец, играй, давай, давай, Матяш, красава, давай. Как командует тренер Таджикистана. Э, Равшан, эй, эмне, жат бол, ойнобо такыр. Жыгылып кал, и. Эй, Жамшут, сен эмне ойноп жүрөсүң? Жыгыл, жыгылбайсыңбы? Сен эмне, бияка футбол ойногону келдиңерби, я? Жаткыла, жаткыла, время тяните. Чё вы играете? Эй, Файзулла, антпе, ойнобо. Эй, вы же самые лучшие актеры мира. Силерге Оскар бериш керек. Молодецсиңер. Салам, достор! Силерге сонун кабар бар. Биз үй бүлөлүк гив кылалы деп жатабыз. Ошондуктан байкелер, эжекелер, өкүл аталар. Причем тут өкүл аталар? Эми жөн кишилерди өкүл ата кылып койбойт да. Анан алардын бизнестери бар, анан бизнесин раскрутка кылыш керек. Өкүл аталар жана бойдок жигиттер. А бойдок жигиттер причем? Эми бойдок жигиттердин баракчасын эч ким көрбөй атат да. Анан аларды көрүш үчүн биз раскрутка кылып беребиз. Анан кыздар көрүшөт, анан үйлөнүшөт, жыргашат. Анда эме, тиги жанагы нейл мастер, лашмейкер дегендерди. Перекупщиктер, э. Турчу. Перекупщиктер, ошондой эле сетевой маркетингде иштеген адамдар. Сиздерге сонун мүмкүнчүлүк: эгер Инстаграм баракчаңардын активностун жогорулаткыңар келсе же болбосо подписчиктердин санын көбөйткүңөр келсе, анда спонсор болууга сиздерди чакырабыз. Баардык маалыматтар бул жакта. Спортко коюлган акчалар чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер.